Bir sutka içinde koronavirus illetinden dağı 4 beytap kazı oldu. Bişkekte Respublikalık Klinikalık İnfekciyalık Oğurkanada 73 yaştağı bir erkek, Ош шаардык Клиникалык Оорканасында 53 жаштагы бир эркек бейтап, Токмок аймактык ооруканасында 86 жаштагы бир эркек бейтап, жана Ысык Ата аймактык ооруканасында 41 жаштагы бир эркек бейтап көз жумду. Ал эми соңку суткада илдетти 41 бейтап жеңип чыкса, дагы 314 киши коронавирус жуктуруп алганы белгилүү болду. Алардын баары өлкө ичинде байланышта болгондор. Бишкек шаарында 161 адамда, Ош шаарында 41 адамда, Чүй областында 25, Ысык Көл областында 21, Ош областында 26, Нарын областында 15, Баткен областында 10, жана Жалал-Абад областында 15 адам бүгүнкү күндө жуктурганы тастыкталды. Жалпысынан 18 марттан 6 июлга чейин өлкөдө коронавирус 7691 адамдан табылды. Алардын ичинен 92 бейтап кайтыш болду, 2843 бейтап айыгып кетти. Азыркы тапта өпкөнүн кагынып оорусу да күн санап күч алууда. Аталган оорудан бир күндө 18 адам көз жумду. Алардын ичинен 8'i республика боюнча, 10'u Бишкек шаарында каза болгон. Алардын ичинде коомго белгилүү инсандар да бар. Белгилүү журналист Бүбүкан Досалиева капысынан келген илдеттен улам 62'ге караган жашында көз жумду. Коомдук ишмер Жалгап Казакбаев 71 жашында дүйнө салды. 79 жаш курагында эмгек сиңирген мугалим Ташыбаева Асина көз жумду. Эки тараптуу пневмониядан улам дарыгер нейрохирург Бектемир Мухамбет Омуров дүйнө салды. Ал Кыргызстандын саламаттык сактоо тармагындагы тажрыйбалуу адистердин бири эле. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты саясатчы Алмамбет Шыкмаматовдун жубайы Жанара Турдакунова да илдеттен каза болду. Март айынан бери өпкөнүн кагынып оорусунан 195 бейтап көз жумган. Ал арада министрлик бейтаптарды дарылоого жабдык жана шаймандар жетишпей жаткандыгын билдирди. Биз стандарт боюнча 39 позициядагы медициналык шаймандар жана жабдыктар керек болот деп бул стандарт боюнча бекилген. Бүгүнкү күндө 23 позициясы боюнча толук жетишпегендигин биз мойнубузга алабыз, толук жетишпеген болуп атат жер-жерлерде. Жугуштуу илдет ак халатчандар арасында да катталып, сутка ичинде 50 медкызматкер вирус жуктуруп алган. Учурда Борбор калада медиктердин 30% ооруп жатат. Мындан улам өлкөдө медиктердин жетишсиздиги маселе жаратууда. Мына 30% тегерегинде деп айттым. Азыр андан да көбөйүп кетти. Медициналык кызматкерлер бүгүнкү күндө ооруп атат. Өздөрү ооруп атат, же контакт болуп обсервацияда жатат. Ошондуктан жетишпегендиги, кадр жетишпегендиги бүгүн да байкалууда. Коңшу Казакстанда да кооптуу илдеттин жайылуусу басаңдабай 5 июлдан 19 июлга чейин күчөтүлгөн карантин режимин киргизди. Сутка ичинде коронавирус жуктурган 1403 учур катталган. Өлкөдө жалпы 48574 адам коронавирус жуктурган. Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 10143 адамга жетти. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 314 учур катталган. Ал эми 159 бейтап илдеттен айыгып, ооруканадан чыгарылса, 3 бейтап каза болгон. Ал эми Тажикстанда өпкөнүн кагынып оорусу күчөп, акыркы айда эле 24 медицина кызматкери каза болгон. Учурда жалпысынан 358 медицина кызматкери өпкөнүн кагынып оорусу менен ооруп жатат. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму акыркы суткада коронавирус жуктуруп алгандардын саны рекордтук чекке жеткенин кабарлады. Маалыматка ылайык, соңку бир күн ичинде дүйнө жүзүндө 212326 адамдан вирус аныкталган. Вирус эң көп катталган өлкөлөрдүн сап башында АКШ, Бразилия, Индия турат. Коронавирусту жер жүзүндө 11 200 000 киши жугузуп алды. Анын ичинен 530 000 ашык бейтап ажал тапты. Ажемал Олжобай кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош.